Ассалому алейкум, кандайсыңар, менин кымбаттуу подписчиктерим? Короче, мындай болду: штраф алдым. Красныйдан өтүп кеттиң деп ГАИлер жазып берди. Бирок мен, походу, зеленый, баягы өчүп жанып аткан маалда эле өткөм, красный жана элек болчу. Ошону обжаловать эткен. Азыр Люблинский районный судка келдим, жалоба жазып келдим. Мына постановление, мына ушинтип жазып берди. Так, бул копиясы. Жалобты жаздым. Мына азыр кирип таштап чыгабыз азыр жалобтычы. Анан сотко качан чакырат, анан көрөбүз. Короче, эмени, жалобты таштап келдим. Мынакей, регистрация кылды. Эми повестканы күтөбүз. Повестка келет экен, почта аркылуу келет дейт. 10 рабочий күнүн ичинде ошо квартирада почтага келет экен. Анан повестканы алып алып, сотко качан чакырса, сотко келебиз. ДПС браттар менен спор этебиз да. Эми эмне болот, билбейм. Мен өтө деле уверен эмесмин, что менин пайдама чечет дегенчи. Бирок сотрудниктердин чоң ошибкасы бар экен. Ал жерде протокол толтуруш керек экен эле. Эгер мен не согласен болсом постановление менен, алар протокол толтуруш керек экен эле, толтурушкан жок да. Ошонун негизинде деле штрафты отмена кылса болот дейт эксперттер. Майли, туугандар, соттон кийин дагы видео киргизем. Этият болгула, нарушение кылбай, жакшынакай жүргүлө.